Жок, ай, албы, курткаң менен кепкаңды чеччи. Чечейинби? Ооба. Жакшы болбойт бекен? Жок, болбойт экен. И эми ушу курткаң жакшы болду. Нормально? Ооба, очкиңди унутуп калбай. Жараштыбы? Ооба. И анан на батырыңды. Все, давай. А, давай. Эй, сен каяка жатасың? Садикке. Давай. Эй, иним, сен үйлөндүң беле? Ооба. Жаңы үйлөндүң. Сага айтар кеңешим мындай да: катынды башынан кармаш керек да. Баланын жашынан, катын башынан дейт го. Ух болуп калыш керек катынга, эй, ух болуп калыш керек да, түшүнүп атасыңбы? Ух болуш керек да. Токойке, бирок сиздики андай эмес го. Ошо меники ошондой, башынан эметпей калган үчүн сага айтып атпаймынбы, түшүнбөйсүң сен. О, катын, ооба, иштеп атам, иштеп атам, иштеп атам, жөн эле иним келип калды, түшүнүп атасыңбы? Андай кыла. Самат, телефонуңду берип турчу, балаң Ютуб көрөм деп атат. Менден телефонду эмнеге сурады болду экен? Баламдын өзүнүн планшети бар же өзүнүн деле телефону бар. Кудай сакта, эмне болуп атат тиякта? Бул менден телефонду жөн сурабайт эле, бир нерсе болуп атат биякта. Самат! Оу. Эй, могу эмне, Самат? Эмне экен ал? Э, сен деген Меганын атайын сунуш деген тарифин кошуп алып жургап жүргөн турбайсыңбы? Ооба, еще айына 500 сом эле төлөйм, прикинь. Мега ТВ, онлайн кинотеатр, интернет, баары бекер. Эй, Самат, Самат, кран бузулуп калыптыр, ондо берип койчу, пожалуйста. Кран, мейли. Самат, шкафты да бирөө ондо берип салчы. Шкаф. И, ай, молодец, Самат, колуңа береке. Рахмат. Эми жата бере сала берейин, э? Самат, кошунанын стенасын шыбап берип койчу. Э, чопо, сен мени таза эле разнорабочий кылып алдың го. Эми ондоп берип кой жалгыз бой эженикин. Э, чопа, тиги кошунаңдын стенасын шыбап бердим, а берки кошунанын кафелин коюп бердим, а аркы кошунанын болсо кранын оңдоп бердим. Жакшылык кылайын десем, эчтеке жакшылык кылган жок. Э, эми эс ала берейин, макулбу? Эй, Самат, эми банкта сонун жаңылык бар экен. Ал жакта эми профи деген бөлүм ачылыптыр. Ага окшогон колу билген мырзалар иштесе болот экен. Мен сенин сүрөтүңдү жайгаштырып койдум. Эми сен той жокто, кино жокто ошол жактан заказ алып иштеп турсаң болот. Коюп турсаң, чалып атат. Алло, холодильник оңдош керекпи? Ооба, бош азыр, бара калат. Э, давай, Самат, сага заказ чыкты, бар, бар, барып иштеп келе кал, э. Барсаң, бутумду кийип алайын, шляпканы кийип алайын. Алло, да, кондиционер установка кылыш керекпи? Бүгүнкү, Самат, забитый, место жок, эртеңки жазып коеюн. Э, жигиттер, 9-августтагы көлдөгү боло турган концерткечи, стендапка чакырып, видео тартабызбы же жокпу, кандай кылабыз? Мейли, тартып койгула. Туугандар, мага кыргызча текст берсеңер, мен айтып берем смело. Главное, даяр болсун да, короче. Ассалому алейкум, жигиттер! Могу видеону кантип тоголок кылып сүйлөп, анан кетирбей атасыңар? Мага дагы үйрөтүп койгулачы. Эмне тема болуп атат я? Эң негизгиси, ошо 9-августта Чайка пансионатында болот. Анан билеттер Тикетондо сатылып атат, башталышы 20:00 деген маалыматты камтып, бир ролик тартып койсок, жакшы болмок. Саат 8 кеч эмеспи өтө эле? Ошол кайф, кечки саат 8, элдер как раз суудан чыгып, пляждан келип, тамактанып алып келгенге жетишет да. Саат 8 нормально. Улук, көп сүйлөй бербе. Белектер келет Куликовдон, ошону дагы бир нерсе кылып айтып, элдерге жеткизсек сонун болмок да, концерттен да белектер ойнотулат дегендейчи. Анан могу онлайн билет ала албагандарга да мындай билет калтырып койбойлубу, концерт күнү ордунан алып алышсын. Жигиттер, мен макулмун любой идеяга. Күй чалгандай толкунда. Кино тармагына же биздин чөйрөгө аралашкыңыз келеби? Анда мен сизге Бишкек шаарындагы Компас колледжи тууралуу айтып беремин. Бул колледжде кино жана анимациядан тышкары бир нече факультеттер бар. Тандайбыз. Эгер менде тандоо болгондо, продуктовый дизайнер болмок экенмин. Бул колледжде кайсы кесиптин ээси болуп чыгарыңызды билгиңиз келеби? Интерьер дизайны, продукт дизайн жана IT, мода дизайны, графикалык дизайн, кино жана анимация. Бул колледжде окуп бүтүргөндөр учурда креатив индустриясында иштеп жүрүшөт. Сен дагы туура тармакты танда, себеби Компас колледж менен келечек башталат. Азабыңды түбөлүк тартайындың аймончок, сен жок десең айлыма кайтайындың аймончок, байкайындың аймончок, байкайындың аймончок, байкайындың. Таянчы шашпагын айтышар кептиң ойнактагын. Ачуу сөз айтсам жүйөлүп, артыңды карай ой качпагын. Тура бербей, кичине мындай түшүп бербей, кичине бири бирине. Той болуп тургула дейм. Той көрүп атат. Кой мыяка, ушундай тур. Вот силер мындай тургула. Образга кирип. Жетелешип алгыла, кармашып колуңду. Азыр, туугандар, камера кимдин жанына келсе, чочуп кетип, камеранын карай иймей жок, ортодо эле болсун сахнада. Ай, көмө келтирипсиң да, мага бурулбай калган машинеңди түртүп жиберипсиң да. Э, мага үйгө нан алып барбай, ушуга тыгып атам акчам бар. Эч чогулта албай атат да. Экөөм бир жерге алып барып, могу түртүп эле турган эле машина болду да. Экөөм эч болбой атпайбы. Ассалам алейкум, Токой байке, кандайсыз, жакшысызбы? Ай, алейкум, жакшы, кандай? Э, байке, качан келбей ушу бузук машинаңызды оңдоп аткан болосуз? Э, байке, бир жакшы идея бар сизге. Э, үкөм, ушу идея пидеяларыңар жеңең экөөңүнкү тойгуз да. Кайчы, андан көрө кел, мотор басышып койчу мага, могу эмете калайлы, давай. Эй, Токой байке, алдан таштаңыз. Эми Исламбектин мурабаха жолу менен, авто каржылоосу менен баштапкы төлөм 0 сом менен 1 000 000 сомго чейин барып, каалаган машинаны тандап барып алып кетип калсаңыз болот. Э, кой туруп, ошондо мен эмне, эки колду чөнтөккө салып барып эле жапжаң иномарка минип кетемби ошондо? Ооба да. Жакшы экен, э, карала турала болуп, май болбой. Ошентиңиз да. Эй, эним, э, могу жеңеңдин махры меллектин да нахры, анан ошону дагы бир мурабаха жолу менен бир бале кылсак болбойбу? Жок, э, болбойт, Токой байке. А, мейли. Э, катын, катын эже, э, таза кийимдеримди алып чыгып кеттим мен банкка, мени сурайм, машина жак. Агатай тасмасынан да баштадык э? Атағана десеңші о чиркин дүние, атағана десеңші о чиркин дүние. Силер Самат байкенин бийин сатып алат белеңер? Карагылачы, азыр барып сурайбыз. Саламатсызбы, Самат байке? Саламатчылык. Сизди бийлер сатат дейт го. Бекер бербейсизби бир бийиңизди? Эң модныйын бере аласызбы? Бекер, азыр как раз хит продаж болуп атат. Бир, эки, бир, эки, кеттикпи? Бир, эки, үч. Рахмат, агатай, мага абдан жакты. Эч нерсе эмес. Рахмат, агатай, мен мындайды көрө элек болчумун. Эч нерсе эмес, киргиле. Эй, токточу, эй, акмактар, энеңди ураңдар! Э, эмне кылып атасыңар? Я, эй, кыздар, ары бери кирип каччы. Я, эмне болуп атат бул жерде? Байке, Агатай киносун монтаждап бүтүрүп, биздин айылдагыларга көргөзүп атканбыз текшерип. Карасаң, көчмө.